улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин коррупцияга каршы күрөшүү кызматы 1993- жылдан 2002 жылга чейин өлкөнүн башында турган мамлекеттик органдар жана кызматкерлер чет элдик банктар менен макулдашып алып тамак аш жеңил өнөр жай фармацевтика тоо кен таштандыны кайра иштетүү боюнча заводдорду өнүктүрүү максатында алынган насыяларды кымырып алган фактыларды аныктады бул тууралуу укмкнын басма сөз кызматынан билдиришти иликтөөнүн корутундусунда айтылгандай кара балта Тоген комбинаты жібек жолу ишканалары Каскамерц банк жылдыз ишканасы союз жанар ишканасы чүй агра өндіруш компаниясы Алатау тоо ресторандар комплексы, кыргыз агро бизнес компаниясы буудай мамлекеттік ишканасы кыргызстандын өкмөтінің кепилдиги жалпы суммасы 1 миллиард акш долларынан ашуын суммада кырктан көп насыя алған. күрөө катары өлкөдөгү алтын резервинин бир бөлүгү көрсөтүлгөн бирок алынган насыялар өлкөгө келбей чет элдик банктар менен өз ара макулдашылып башка өлкөдөгү банктарга которулуп турган насыя алгандар акыры банкрот деп жарыяланып ишканаларынын каттоосун жок кылышкан насыянын мөөнөтү өтүп кеткенде чет өлкөлүк банктар алтын менен коюлган күрөөнү алып турушкан бул насыялардын бир бөлүгү азыркыга чейин төлөнүп жатканы маалым болду укмк жазык кодексинин коррупция беренеси боюнча сотко чейинки териштирүүнү баштады